Ассаламу алейкум, жалпы биздин көрүүчүлөр, мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн буюрса 4-июль биздин дагы бир контейнерибиз келип түштү. Kia Sportage, Hyundai Porter и бир Hyundai Starex үлгүсүндө үч унаабыз келди. Биз сиздерге эң алгач эле мынау Kia Sportage'ди баштап көргөзө кетели. Kia Sportage 2019-жылкы, 2 объем, 4 ВДда. Мунун комплектациясын сиздерге айта кетсек, поворот повторитель бар, бесключевой доступ, электро сиденье, жада калса пассажирский жактагыдай электрический. И бул жагында, туугандар, полоса кармайт, экомайзер бар. Бул экомайзер эмне десеңиздер, булар светофорго барганда жана өзү тормозду берсеңиздер, өзү өчүп, кайра тормозду кое берсеңиздер, өзү жүрүп, дальше кете берет. Мындайча айтканда, экономичный деп койсок болот. И андан кийин бул жерде подъемго түшүп чыккан комплектациясы бар и 4 ВДнын кошуу комплектациялары бар. И андан подогрев, обдув передний сиденья полный бар, подогрев рулдардан бери. Андан кийин арткыңкы сиденьясында подогрев сиденья бар арткы жагында дагы. Бул жагы эмне делчү болсоңуздар, бул жагы, туугандар, мына дөңгөлөктөрүн чечкенде чаң болбош үчүн ушундай материалды салып, анан дөңгөлөктү коет. Ошол жагына караганбыз. И бул жагында, туугандар, бул машинеге вообще химчистка кереги жок, ичи таптаза. Болгону сыртын бир сыйра жууп коюш керек, болду. Муну чекчейтип айдап жүрө бериш керек. Sportage, эки объем, 4 ВД. Буга жада калса полировканын дагы кереги жок экен, өтө жакшы. Дөңгөлөктөрдүн акыбалдары дагы почти 90% бар десек дагы болот. Дискасы өз өзүнө жараштуу, келишимдүү болуп турат. Анан бул жерде заводской краскада, мына стикерлери да ордунда, заводской стикер болот. Бул акебиз өзүм айдайм деп атайын жакшысынан алды да. Базарларда сиздер Кореядан заказ берсеңиздер, 1000, 1500 долларга болбоду дегенде арзан түшөт. Кийинки унаабыз Hyundai Porter, 2018-жылкы, механикада. Өзүңүздөр сырткы абалын көрүп тургандай, жакшы, эч бир жеринде урулган, чийилген жери жок. Мынакей стикер, 2018, механикада, электропакет эки алдыңкы айнеги и задний вид камералардан бери бар, мындай камералардан бери бар, камера фиксациялардан бери. Анан колпактарыны бул жака коюп койгон. Буюрса, оштук акебиз алган келсе, тагып туруп, чекчейтип ошко айдап кете берет. Мындай Портер дөңгөлөктөрдүн акыбалдары дагы жакшы. Артында күл сачуу ящиктерден бери бар, мынакей бул жакта. Дагы айта кетчү нерсе, туугандар, эгерде сиздер дагы ушул сыяктуу машинелерди алып келип сатам десеңиздер дагы болот же болбосо өзүм үчүн айдайм дечү болсоңуздар, базар баасынан арзан сиздерге алып келип беребиз. Бизге заказ берем дегендер болсо, биздин төмөнкү номерлерге кайрылсаңыздар болот. Сиздерге дагы ушундай жакшы кылып, жакшы состояниядагы машиналарды алып келип бергенге аракет кылабыз, туугандар. Анан кимде түшүнбөгөн суроо болсо, биздин WhatsApp номерлерге жазып койсоңуздар болот, ошол жактан сиздерге жооп беребиз. Жана биздин WhatsApp группалар бар, ошол жака машиналар ар дайым түшүп турат. Сиздер дагы ошол жактан унаа көрүп, бизге заказ берсеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик! Келерки видеолордон көрүшкөнчө аман болуңуздар, аманчылыкта көрүшөлү.